Өзүмдүн таанышыма эле беш досум, санап көрсөм, беш досум депорт болуп кетти. Бияк кетип атат экен жаңы, биякта клиенттер турат. Вы собираетесь пересечь границу, но не знаете, как пройти через опасные зоны? Мы вам поможем, не переживайте. Наша команда позволяет вам комфортно и безопасно перейти через границу. Ассаламу алейкум, Альберт ТВ Ютуб каналында мекендештер, кандайсыздар? Ушул видеого бирден лайктан басыңыздар, комментарийден жазыңыздар, туугандар. Буюрса, Автозаводскийдин биринчи выходуна келдик азыр. Бул жактагы өзүбүздүн акелер бар экен, границага алып барып алып келген. Туугандар, кимде ким Москвада азыркы учурда рейдтер көп болуп атат го, проверкалар көп болуп атат, документтери туура эмес болуп, депортация болгон. Менин өзүмдүн таанышыма эле беш досум, санап көрсөм, беш досум депорт болуп кетти. Анан документке сак жүрөлү, азыркы учурда закондор, ар кандай закондор чыгып атат, туугандар. Бул жактагы байкегибизге келдик, азыр кичине информация берет өзү, кандай кылып алып кетсе болот, канча убакытта барып келесиздер, алып барып алып келгени канча болот, баардык информацияны берет азыр. Видеодон алыстабай туруңуздар, туугандар. Бул жака келдик, бул жакта кыргыз өзүбүздүн байкебизден кичине маалымат алып берели, толугураак маалымат. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Ассаламу алейкум, кандайсыздар? Жакшыларбы? Байке, бул жакта эмне машиналар бар? Биринчи эле суроо бизге. Биринчи эле суроо, ошо көрүп турганыңардай, основной Toyota Alphardтар, анан Toyota Sienna, Эстималар бар. Жети орундуулар. Жети орундуу бүт баардыгы. А төрт орундуктар Kia K5, Toyota Camry 70-йлар. Комфортно, удобный, кенен жакшы алып бересиздер. А бул баасы канчадан болот ошо бир адам чыгып берген? Баасы 8000. 8000. Казакстанда 500 сомдон разворот болот. 8500 болот. Анан жанагы бир казак без остановка барып келесиздерби же неме болобу? Пересадка деп коебу? Пересадкасы деле бар, без пересадкасы деле бар. Себеби пересадкада мурдагыдай казактар, чүжөйлөр эмес, өзүнүн кыргыз балдар. Өзүнүн ушул жерде алар өздөрү алып барып алып келишет. Ушул жерде иштегендер 15 күн ал жакта, 15 күн бул жакта. Заменить этип турганга варианттар бар. Бир могу ичин көрбөйлү, байке. Ичинде Wi-Fi, Sci-Fi полный бар. Wi-Fi бар, телевизор бар. Кино көрүп кетсеңер болот. Кино көрүп кетсе да болот. Кенен, жакшы, удобный. Машиналар как бы аракет кылабыз полностью комфортно алып барып келгенге. Анан документ жагынан жолдо коопсуздук болсо, эркилер полный каралган, жолдо жардам беребиз. Сначала могул жерге келгенде сразу айтыш керек да, ошо клиент бизге айтса, документим ушундай ушундай, проблемасын айтса, биз ошого карап туруп мынча убакыттан бери жаза элек деп атпайбы? Себеби заранее ушул номерге, көргөзүлгөн номерге чалсын, чалышса биз айтабыз ушундай ушундай, заранее менин документим ушундай да, мындай болуп калган, мындай бүтүп калган. Ошого биз карап туруп жасап коебуз, чтобы жолдо тагаларга эме болуп жүрө берсин. Ошону коопсуздук карап, сонун кылып алып барып келгенге аракет кылабыз. А сиз азыр келдиңизби же кетип атасызбы? Мен азыр жолго чыгып атам. Клиенттерим келди, могул жерде турушат. Отургузам, кетем. Күтүп атат, э? Иншалла. Болду. Чоң рахмат, байке, информацияга. Мейли. Туугандар, көрдүңүздөр, азыр Москвада күндөн күнгө закондор алмашып атат, мындай закондор бат-баттан алмашып атат. Ошого документке сак болуңуздар. Азыр мен номерлерди, телефон номерлерди, кайсы номерлерге кайрылыш керек, ошол жөнүндө информация берем. Ошол номерлерди жазып алыңыздар дагы, 24 саат связьда болот, туугандар. Ушул номерлерге кайрылыңыздар. 999 802 91 98. Ушул номерлерге кайрыласыздар, 24 саат связьда. Кааласаңыздар WhatsApp, кааласаңыздар связь, туугандар. Баардыгыңыздарга ассаламу алейкум, документке сак болуңуздар. Туугандар, көрдүңүздөр, ушул машиналар кетет экен. Бул жакта Эстима бар. Альфард, Эстима полный, К5 көрдүңүздөр ал жакта. Уже границадан пересекание кылып ушул машиналар келишти, көрдүңүздөр. Бияк кетип атат экен жаңы. Биякта клиенттер турат. Көрдүңүздөр, туугандар. Ичтери өтө комфортный. Wi-Fi'лар, баардык нерселер бар экен. Вы собираетесь пересечь границу, но не знаете, как пройти через опасные зоны? Мы вам поможем, не переживайте, у нас есть идеальное решение. Наша команда позволяет вам комфортно и безопасно перейти через границу. Как это все работает? Вы звоните нам, после чего бронируете свое место. И наша команда поспособствует тому, чтобы вы спокойно и без тревог доехали. После чего вы получаете не только миграционную карту, но и новые впечатления. Забронируйте свое место уже сейчас. Связывайтесь с нашим компетентным менеджером. Наш номер 8 999 802 91 98.